Араңыздар, Арча медиа менен Тандыр медиа Кыргызстандагы проблемаларды чагылдырган атайын долбоордун сериясын баштады. Биз ар бир көйгөйдүн кантип пайда болорун, эмне үчүн чечилбей келерин, чиновниктер эмнеге чара көрө албайт жана бул маселелер жөнөкөй элге кандай коркунуч жаратарын эксперттер менен биргеликте иликтеп чыгабыз. Келтирилген далилдерди жөнөкөй тил менен айтып беребиз. Алгачкы чыгарылышта Бишкектин четиндеги Боз Бөлтөк тоосунда болуп жаткан экологиялык трагедия. Аталган аймакта эмне болуп жатат? Эмне үчүн кооптуу? Бул тууралуу кеңири көрсөтөбүз. Бул Бишкектин түштүк тарабында жайгашкан белгилүү Боз Бөлтөк тоосу. Аймакта жүзүм бакчалары, мистелер, тарыхый күмбөздөр бар. 19-кылымда бул жерде Байтик Баатырдын ордосу жайгашкан. Анын күмбөзү да ушул жакта. Боз Бөлтөктү курчап бир топ айылдар, мамлекеттик резиденция жана Аларча дарыясы аккан өрөөн жайгашкан. Тоодо жооп азын, кызгалдак гүлдөрү жана башка түрдүү кызыл китепке кирген өсүмдүктөр да өсөт. Ананда кескелдирик, ташбакалар жана түрдүү куштар кездешет. Бул тоо жергиликтүү эл үчүн жайлоо катары да кызмат кылат. Бишкек шаарынын чегине кирген Боз Бөлтөк тоосу Кыргызстан үчүн ыйык дагы, маанилүү дагы. Акыркы мезгилдерде Боз Бөлтөк тоосу социалдык экологиялык чыңалуунун борборуна айланып барат. Ал эми бул жакта иш жүргүзүп жаткан өнөр жайлардын, тагыраагы заводдордун зыяндуу кесепеттери айылдарга эле эмес, борборубуз Бишкекке да терс таасир берүүдө. Улуу урматтуу Садыр Нуркожоевич, биз Бобреки Байтиктин Боз Бөлтөк тоосунда турабыз. Жогору жактагы бүт айыл, 5 айылдын эли жыйылып, сизге кайрылып атабыз. Мына Бобреки Байтиктин Боз Бөлтөгү канча жылдан бери казылып, бир тоо жоголду. Экинчи тоого кирип, арга жердин баарын чукуп, же оң казыбай, же туура эмес эле жердин баарын жарга айлантып коюптур. Биз ушуга каршыбыз. Боз Бөлтөктөгү курулуштарга керектелүүчү заттардын көптүгү, ананда Бишкектеги ири курулуштарга жакын жайгашуусу тоону тегерете кирпич заводдорун курууга жана алардын кум менен шагыл казып алуусу үчүн идеалдуу жерине айланды. Кум шагылды тоонун айланасынан көп жылдан бери казып келишет. Бул жерде кирпич чыгарылат, ири мештерде иштетилет. Акыркы жылдары карьерлер тоонун таш талканын чыгарууда. Жергиликтүү элдин жайлоосу бузулуп, айлана тегереги чаң түтүнгө оролду. Ишканалар чыгарган продукциясын кызуу жарыламалоону улантууда. Процесс производства кирпича начинается у нас в карьере. Здесь заготавливается глина, материалы нужные для производства кирпича. Первым необходимо это, как вы знаете, глина и уголь. Түнкү саат 23:05. Түтүндүн баары чыгып атат могу жерде. Жалдагы кирпич заводдон. Өндүрүштөрдүн айынын кесепетинен эң алгачкылардан болуп тоого жакын жайгашкан Орок, Жал, Байтик айылдарынын жашоочулары сезишти. Өндүрүштү токтотуу талабы менен ар кайсы мамлекеттик органдарга кайрууларды жасап келишет. Бирок азырынча жыйынтыксыз. Күрөштүн хронологиясын Facebook'тагы Боз Бөлтөктү сактайлы группасынан көрүүгө болот. Ондогон адамдар комментарий жазып, ден соолукка кооптуу мындай өндүрүштөрдү токтотууну суранышууда. Ал эми төр жакта жашыл килейген 2 трубасы менен Кытайлардыкы ал дагы, бул дагы Байтик курулушта Кытайлардыкы. Байтик курулуш деп аталат. А тиги төр жактагы же тетиги жашыл 2 трубадан, чоң трубалардан чыгып аткан түтүн ыш Соня Дима деп коет. Эме жөнөкөй тил менен айтканда атак Илина Групп деген тоже Кытайдын, ал да Кытайдын кирпич заводу. Мынакей төрүбүзгө келип карагылачы, мында аппак ала тоо, кырка ала тоо тоолорунун этегинде жайгашкан Байтик Баатырдын Боз Бөлтөк тоолоруна келип, ушундай уникальный кызыл китепке кирген өсүмдүктөр, кызгалдактар, жаныбарлардын арасында ушинтип Кытайлар келип өзүнүн производствосын ачып, күпүлдөтүп иштетип атышат. Мынакей көрүп алгыла. Бүгүн 18 март свежее видео, орусча айткандай. Тургундар ар дайым түтүнгө, жагымсыз жытка, чаңга нааразычылыгын айтып келет. Чиновниктер, журналисттер менен элдин жолугушуулары жергиликтүүлөргө кадимки эле көрүнүшкө айланып калды. 21-кылымда балдарды эшикке алып чыгып алып, школдун жанына, бул детский площадкага келип ойнотолу десек,
запах коопсузданабыз, коркобуз биз мындан түтүндөн кандай. Жанагы эжеке айткандай, последствия очень плохие. Здесь каждый житель уже осознает, бул акасы жанагы организмде оңой менен кетпейт экен булчу. Бара-бара аябай көп ооруларга алып келет экен. Азыр мына ар бир житель аллергия менен ооруп атат, түшүнөсүздарбы? Мен үй бүлөмдө 3 киши аллергия менен. Бул бизге сезилип турган эле эмелер да, а бизге сезилбеген бул түтүндүн пластиктерди күйгүзгөндөгү адамдын денесине тийгизген, денсаулыгына тийгизген биз билбеген нерселер, зыяндары абдан көп да. Эми азыр айтсаң бул баары биохимия болуп кетет. Кажети жок деп ойлойм, бирок эң негизгиси бул эмне кылат? ДНКны повреждает. А бул биздин эмнебиз? ДНК деген биздин код, генетический код. Мына кичинекей балдар төрөлүп атат. Келин кесектер боюнда бар. Алар кандай болуп төрөлөт, кандай болуп чоңоет. Мучоң кыз айтат, биз түндө карасак ма, түн эмес, күндүз да коркпой жагып атат булар. Чыккан түтүндү көрсөтүп койчу ай, капкара түтүн. Бизде видеонун баары. Ооба. Анан кийин ал түтүндү биз мисалы үчүн жай менен ысык болду эле терезеге алган ачып кичине аба менен дышать этейинсиң, ладно кирди. Бирок чыкпайт экен жанакы түтүн кеткен менен. Жыты ошол бойдон калып атат. Анан жанакы орун бар ошондон интересно. Ладно, мен мынча жашадым, ладно. Балдарым эмне болот? Балдар. Ошол элдин атынан биз суранып кетет элек. Камчыбек Кыдыршаевич, Садыр Нуркожоевич, сиздерге биздин үнүбүз жетпей атат. Бир канча жолу кат жаздык эле. Бирок кайра эле ошол келип туруп эле аягында ошол акимге келет. Аким болсо баягы андан аким МТУга жиберет, ошол менен эле бүтөт. Текшерүүлөр жүргүзүлүп, жаратылыш ресурстары министрлигинин кызматкерлери көрсөтмөлөрдү берип, мештерге фильтр орнотууну талап кыла башташты. Бирок баягы эле бюрократиялык көрүнүш орун алгандай. Мәселен 2016 жылы курчап турган чөйрөнү коргоо боюнча мамлекеттик агенттик экологиялык экспертизанын корутундусунда кызыл китепке кирген өсүмдүктөр менен жаныбарлар бул аймакта кездешпейт. Ал эми бадалдуу жана токой өсүмдүктөрү дээрлик жок деп жазылган. 2016 жылы чиновниктер тарабынан жүргүзүлгөн экспертиза боз бөлтөктө карьер казууга жана кыш өндүрүүгө жол ачып берген. Курчап турган чөйрөнү коргоо боюнча мамлекеттик агенттик бул жерде кызыл китепке кирген жаныбарлар жана өсүмдүктөр жок деген тыянакка келип, коргоого муктаж эч нерсе жок деп документ берилет. Натыйжада боз бөлтөктү талкалоого жол ачылат. Арадан бир нече жыл өткөндөн кийин Улуттук илимдер академиясынын илимпоздору өз алдынча изилдөө жүргүзүп, мамлекеттик органдын чыгарган корутундусунун негизсиз экендигин далилдешет. Растения и животные, занесенные в красные книги на площади этого участка, не встречаются. Вот это документ мы нашли. Почвенно-растительный слой, древесно-кустарниковая растительность практически отсутствует. То есть эти слова дают этим предпринимателям начинать свою деятельность. И мы не поверили этому и начали то есть, полевые работы. 22 апреля 2022 года впервые достоверная регистрация среднеазиатской черепахи на возвышенности Бозболток. Мы находимся на юго-восточном склоне. Это взрослый самец. Я еще не посчитал его возраст. Но очень приятная встреча, что здесь все-таки они сохранились. Место типичное, но... Мен Заречный айылын тургуну болом, ушу мен ушул жерден постоянно көрөм ушундайларды. Биздин бөлтөк, боз бөлтөктүн үстүндө черепахалар, ушу ташбакалар бизде аябай көп кездешет. Аз-аздан боло баштады биякта. Ошон үчүн муну сактаганга биз деген аракет кылыш керекпиз. Өлтүрүш керек. Тоолорду кырып атат, ошолордун кесепетинен булар азайып атат. Курчап турган чөйрөнү коргоо мамлекеттик агенттиктин экспертизасы адистерди нааразы кылды. Эколог Гүлбара Омурова өзүнүн Facebook баракчасында боз бөлтөк дөңсөөсүндө кызыл китепке кирген гүлдөрдү өзү жеке көргөнүн айтып, алардын сүрөттөрүн да көрсөткөн. Кыргызстанда экологиялык экспертиза жаратылышты коргоого кызыктар болуп, экологиялык кесепеттердин алдын алуу үчүн кызмат кылышы керек. Тилекке каршы реалдуу турмушта көп учурда жаратылышты жок кылууну мыйзамдаштырып берген формалдуу процедурага айланып калууда. Боз бөлтөк тоосу Борбордун экологиялык абалына түздөн-түз таасир эткен маанилүү аймак. Эми мынтип өзгөчө жаратылыш объектиси курулуш үчүн кум шагыл казып алуу иштеринен улам жок болуу коркунучунда калды. Вот этот данный участок, вот на фотографии, которую дали заключение. Вот здесь 100% растительный покров,
Да? Здесь и деревья, здесь и кустарники, здесь и животные. Мы все это в общем, написали четко и в общем, дали соответствующим органам. Вот. 2022 жылы жаратылышты коргоочулардын, илимпоздордун жана жергиликтүү активисттердин аракеттери жыйынтык бере баштагансыган. Боз бөлтөк маселеси эң жогорку деңгээлге көтөрүлдү. Президент Садыр Жапаров бул боюнча жеке өзү билдирүү жасап, ал өзгөчө корголуучу аймак түзүү тууралуу жарлыкка кол койгон. Еще тогда было вот 200-летие Батыра Байтика, да? Он ездил туда и лично выступил. Байтик Батыр жөнүндө сөз кылганыбызда анын боз бөлтөгү, кароол чокусу тууралуу айтпай кетпесек болбос. Байтиктин боз бөлтөгү тегин жер эмес. Ал ата-бабалардан калган аяр мамилени талап кылган ыйык тарыхый жер. Себеби кароол чокуда ат ойнотуп, кыйырга көз чаптырган учуру болобу, топ жыйынды чакырып кеңеш курган учуру болобу, Байтик жана анын ата-бабалары элдүүлүк, мамлекеттүүлүк тууралуу түпсүз ой санаага батып, кыял кылышканын элестете алабыз. Демек, Байтиктин боз бөлтөгү кыргыз мамлекеттүүлүгү тууралуу улуу тилектер айтылган аруу жер. Керек болсо, мен ал жерди ушул турушу менен тарыхый, маданий мурас деп айтаар элем. Тоо боорунун ташы менен шагылына кызыгып, ата-бабалардын изи калган, сөөгү жаткан ыйык жайга кара санатайлык мамиле кылсак, боз бөлтөктү бат эле түзөнгө айлантып алабыз. Мындай кадамдан сак бололу. Дагы кайталайм, бул жерди маанилүү тарыхый объект катары сактап калышыбыз керек. Жекеле Байтиктин кароол чокусу катары эмес, айланасындагы жаратылышты, кызыл китепке кирген өсүмдүктөрдү да коргошубуз керек. Гора Бозбөлтөк принадлежит к особой охране. И примите меры. Задание дал. Кыргыз Республикасынын президентинин 2022 жылдын 22 апрелиндеги номер 126 жарлыгы. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети 2022 жылдын 1 сентябрына чейин боз бөлтөк тоосуна монастыр аталыштагы скульптуралык тарыхый архитектуралык корук статусун ыйгаруу жана аталган скульптуралык тарыхый архитектуралык корукту куруу боюнча долбоорду иштеп чыгуу, аны ишке ашыруу боюнча иш-чаралар планын каржылоо булактарын аныктоо тапшырылсын. Министрлер кабинети да бул ишке аралашкандай түр көрсөткөн. Окумуштууларга боз бөлтөк тоосун изилдеп бул аймакка өзгөчө статус берүү зарылдыгын илимий жактан негиздеп берүү тапшырмасы берилет. Бирок президенттин жарлыгынан кийин 1 жыл 3 ай өткөн соң гана ал мезгилдеги министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров микро корук түзүү зарылдыгы жөнүндө буйрукка кол койгон. Ал документте лицензияларды жана иштеп аткан компаниялардын иштерин токтотуу керек деп так жазылган. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин 2023 жылдын 4 августундагы номер 454 буйругу. Кыргыз Республикасынын жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигине Чүй облусунун Аламүдүн жана Сокулук райондорунун мамлекеттик администрациялары менен биргеликте жер казынасы жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайык боз бөлтөк тоосунун аймагында зыяндуу экологиялык таасир тийгизип жаткан компаниялардын лицензияларын токтотуу жана жерди рекультивациялоо боюнча чараларды көрүү. Аламүдүн районунун Байтик, Таштөбө айыл аймактарынын жана Сокулук районунун Орок айыл аймагында жайгашкан боз бөлтөк тоосунун уникалдуу флорасы менен фаунасында мындан аркы зыян келтирүүнүн алдын алуу боюнча кечиктирилгис чараларды көрүү. Согласно закону, наука должна очертить, в общем, границы, обследовать, что там есть, что растет, какие животные. Мы это все по закону сделали и вот карту нарисовали. Вот. И, в общем, передали соответствующим органам, которые уже должны принять решение. Все ликовали, надеялись, что все остановится, но праздник прошел, все разъехались, а проблема осталась. Казалось бы, должно было быть все решено, но, к сожалению, получилось, что уехали, поговорили, уехали, а проблема осталась, и люди, которые владели этими карьерами, землями, они
подождали и дальше потом начали работать. Президенттин билдирүүсүнөн жана жарлыгынан ошондой эле министрлер кабинетинин буйругунан кийин да Боз Бөлтөк тоосундагы кыш заводдору жана башка ишканалар кайрадан өз ишмердүүлүгүн жандандырып, айлана чөйрөгө зыян келтирүүнү улантышты. Жергиликтүү тургундар кайрадан коңгуроо кагып, президенттин жарлыгы менен министрлер кабинетинин буйругун аткарууну талап кылып келишет. Бул тоонун тегереги айыл жыш жайгашкан, ылдый жагы шаар. Шамал болгондо шаарды көздөй дагы каптайт түтүн. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, ушунча эл суранып турабыз. Өз көзөмөлүбүзгө алыңызчы. Карьерлерди жабыңыз, заводдорду жабылсын. Маселе арадан дагы 1 жыл өткөндөн кийин гана жогорку кеңешке жетти. Парламенттин трибунасында иштеп жаткан компаниялардын дарегине олуттуу айыптоолор айтылды. 2024 жылдын 8 октябрында депутат Чыңгыз Айдарбеков кыш заводдорунун ээлери мештерге эски автоунаа дөңгөлөктөрү жагып жатышканын ачык айтып чыкты. Андан кийин ушул Ороктун тургундары менен жолатканда баарынын тең ушул Жальский кирпичный заводунан жана калган 3 кирпичный заводдорунан түнкү маалда, именно дал түнкү маалда, күндүз маалда эмес, түнкү маалда баарынын тең иштешет. Ошол жактан чыккан түтүн ыш бул ууланган. Жанда ошол жакта жашап аткан эл мага азыр вот сүрөттөрдү биз силерге көрсөтөбүз. Мына атайын мындай далилдүү жөн эле сөздөр эмес. Мына вот бир съемка, биринчи видеону көрсөтөбүз. Вот ошол Жальский кирпичный заводко кирип, мына ичинде жалаң жүн дөңгөлөктөр турушат. Андан кийинки видеодо азыр көрсөтүшөт. Ошол дөңгөлөктөрдү кесип, алар ушул меш ичине, ушул печ ичине алар салышат. Дем ала албай оратабыз. Бизди киргизбей түртүп атат. Кийинки видеону көрсөткүнбү? Вот мына ушул видеодо көрсөтүп атат. Кесилген дөңгөлөктөр турат. Мына көрүп атасыңарбы? Анан кийин ушул 5 ичине аны сары салып атат. Анан кийин жалаң биз көмүрдү пайдаланып атабыз деп айтышат. Бул жалган маалымат. Кесип жагат экен деп бияктыр. Жетиштүү. Кийинки сүрөттү көрсөтөбүз. Мына ошол жакта атайын жергиликтүү тургундар далилдүү болуш үчүн жабдыктарды сатып алышты. Жок, видеону сүрөттү. Мына бизде мисалы Бишкек шаарынын ичинде абанын тазалышы 40 көрсөтөт. Ошол эле аймакта 216 көрсөтүп атат. Бул ушул заводдордон чыккан ыш мындай таасир этип атат. Биз мисалы жыйын өткөрүп атканда ушул жыты ошол жакта дем алып атканда прям сезилет. Арадан бир нече ай өткөндөн кийин ошол эле парламентте УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Боз Бөлтөктө жеке өзү барып заводдорду текшерүүнү убадалайт. Чыңгыз Айдарбекович айтат, жал айылындагы 4 бая кирпич завод боюнча, мен бул боюнча чамасы өзүм барып келет окшойм ошол жергечи, Чыңгыз Айдарбекович. Себеби дегенде сиз айткандай министрлер барды, булар чечим кабыл ала алышпады. Жергиликтүү бийлик органдары аракет кылат, депутаттар аракет кылып атат, болбой атат. Мага дагы бирөө ошо жалоба жазган. Бир өзүм бир барып ошол кирпич заводдорду текшерип, алардын жаратылышка зыяндыгын бир сыра карап келели, макулбу? Анан кыжаат болбоңуз, жакында чечим кабыл алабыз. Бул сүйлөшүүдөн кийин Камчыбек Ташиев Боз Бөлтөккө барганы тууралуу расмий маалымат жарыяланган жок. Ал чын эле барып келдиби же жокпу белгисиз бойдон калды. Башкы прокуратура ошол эле күнү 11 декабрда Боз Бөлтөктөгү 2 кыш заводунун жетекчилигине карата кылмыш иши козголгонун жарыялаган. Бирок бул окуядан бери 10 ай өттү. А бул болсо быйылкы жылдын сентябрь айынын ортосунда тартылган кадрлар. Заводдор корук катары расмий статус берилбей калган аймакта азыр да ишин улантууда. Мындан да кооптонуучу жагдай алардын ишмердүүлүгү улам кеңейип барат. Каждый год проходят какие-то комиссии, эти карьеры, эти заводы закрывают. Ну, по крайней мере, пишут, что они закрыты. Но вот сейчас мы находимся, сейчас у нас суббота, сентябрь, и вы видите, что несмотря на то, что сегодня выходной день, идет разработка массовая, то есть люди работают, копают карьеры, заводы тоже работают. Вот сейчас, скорее всего, охрана едет к нам. В общем,
вся разработка ведется. Иш жүзүндө абалыбыз дагы начарлап кетти. Ишканалар ишин улантууда. Азыр казып алуу көлөмү өскөн сайын зыяндуу таштандылар көбөйүүдө. Ал эми тоо өз кооздугун жоготуп жатат. Наше обращение остановить карьерную разработку горы не прекращаются. Я буквально сегодня узнал, что кирпичные заводы когда-то были остановлены, по-моему, год назад или 2 года назад, а оказывается, на сегодняшний день опять работают. Эколог адистер коркунуч жалгыз гана жакын жайгашкан айылдарга эмес, бүтүндөй Бишкек шаарына да тиешелүү экендигин эскертишүүдө. Боз бөлтөк тоосундагы өнөр жайдан чыккан зыян шаардын экологиясына түздөн түз таасирин тийгизет. Тоо катмарынын бузулушу чаң түтүн бөлүнүп чыгуусуна алып келип жатат. Зыяндуу микробөлүкчөлөр абага көтөрүлүп, атмосфера агымдары бул массаны түз эле Бишкек тарапты көздөй айдайт. Они же кирпичи обжигают, там же нет газа, они же уголь же топят. Через дорогу населенный пункт. Как так можно? Вот одна из причин задымления Бишкек – это то, что эти кирпичные заводы, особенно в ночное время, активно работают. Днем, может быть, и не так много, чтобы не было заметно. А ночью все эти кирпичные печи работают, колоссальное количество угля сжигают, и дым там ужасный. Сырионун казып алынышы шаар тургундары үчүн түздөн түз коркунуч жаратууда. Бузулган тоо борлору чаңдын очогуна айланууда. Чаң аралаш бороондор барган сайын көбөйө баштады. Борбор кала үчүн башка коркунучтар да жаралышы толук ыктымал. Разрушение горы Бозбөлтөк создает непосредственную угрозу селевым потокам, способным затопить город. Сел жүрсө тоонун этегинде жайгашкан жергиликтүү айылдар эң көп жабыркайт. Мындай көрүнүш ыш, чаң же булганган абадан да коркунучтуу элге алып келиши ыктымал. Жергиликтүү эл ондогон жылдар бою мал жайып келген жайыттар азыр терең чуңкурларга, бийик жарларга айланып калды. Мал чарбачылык тоюттан ажырап, дыйкандар өз жерлеринен кол жууй башташты. Ведь каждый промышленник, который получил лицензию, обычно думает только о себе. И он скажет: о, моя хата с краю, мой вклад в негативное воздействие на природу очень маленький. Никто не думает о кумулятивном эффекте, никто не думает о накоплении. Ну а чиновникам тем вообще просто. Никуда не выезжая, написать: ничего нету, и берите лицензию, главное продать эту лицензию. Жайыттан ажырап жаткан аз келгенсип, анын үстүнө кирпич заводдорунун ышы, карьерлерде жүргөн техникалардын чыккан түтүн, иис кошулат. Баары биригип шаардыктар дем алган абага аралашат. Бишкектин үстүн калың смог каптап турган учурлар көбөйгөнүнө күбө болуп жүрөбүз. Өнөр жайлардын шаарга жакын жайгашуусу элдин саламаттыгына терс таасир тийгизүүчү абалга алып келери анык. Жажда к легким деньгам. Это же как бы под боком у города сырье для кирпича под боком, и гравий под боком. Оно бешеной скоростью начинается разрабатываться и уничтожаться гора. Окумуштуулар корголуучу аймактын картасын даярдоо боюнча изилдөө иштерин жүргүзүп, флора менен фаунанын сейрек кездешүүчү түрлөрүн табышкан. Тоонун түштүк капталында Грейга, Островский, Колпаковский, Юно, Орхидея жоогазындары катталган. Өсүмдүктөрдөн тышкары окумуштуулар бул жерде ондогон жылдар бою кездешпеген карлик бүркүтүн жана талаа ташбакаларын табышкан. Жаратылыш али да болсо адамдын зыяндуу аракеттерине каршы турууну улантууда десек болчудай. Мы 5 лет назад по заказу Госкомприроды провели обследование, их выявили и подтвердили сделанные раньше выводы, что Бозболток, вот эта вот возвышенность, она ценна в отношении сохранения фонда, генетического фонда нашего биоразнообразия. Алдын ала эсептөөлөр боюнча Бозбөлтөк тоосунун айланасында пайдалуу кендерди казып алуу боюнча мамлекетке келтирген зыян 5 компонент менен бааланат. Болжолдуу эсептөөлөргө караганда кеминде 300 миллион сомдук зыянды түзөт. То есть за уничтожение 1 гектара, где растет красная княжна, допустим, трава, это вот
400-500 тысяч сомов. Это за 1 гектар. А там сколько гектаров? Умножить на это выходит очень большая сумма. За уничтожение дерева 750 тысяч. Это все прописано. То есть за это все закрывает глаза. Хозяйственное значение этой горы было еще открыто в 30-х годах прошлого века, когда с западной стороны Базбалтока были найдены такие толщи, 20-метровые толщи, вполне такого строительного качества леса, легкой глины. Поэтому еще Совнарком Киргизской ССР постановил, чтобы на Башкорасу, так называли это месторождение этих глин, проводились разработки. Но они были очень ограничены по площади. Разрабатывать этот карьер начали еще в советское время. Разработка идет очень компактно, то есть она не расширяется. Современные же карьеры они делают поверхностно и залазят на саму гору. Акыркы 3 жылда Бишкектеги курулуштардын саны эселеп көбөйдү. Шаар тездик менен кеңейип, кирпичке, сементке, кум, шагыл, ташка болгон суроо талап өсүүдө. Боз бөлтөк арзан курулуш материалдарынын булагына айланды. Борбордун ыкчам өсүшү үчүн боз бөлтөк тоосу курмандыкка чалынууда. Это очень близко к городу и поэтому выгодно. Те предприниматели, которые занимаются разработкой инертных материалов на Базбалтоке, у них вот в 2 шагах уже и потребитель. Вот они не тратятся на ГСМ, на транспортировку, и время тоже это деньги. Они находятся в более выгодном положении. Казып алуу өтө ылдамдыкта өсүүдө. Өткөн жыл менен салыштырганда карьерлердин саны бир нече эсе көбөйдү. Борборго табияттан тартууланган коргоочу боз бөлтөк тоосу көз алдыбызда өнөр жай аймагына айланып баратат. Большая тревога, потому что вот мы буквально год назад, полтора, здесь вот, ну, тоже вокруг горы объезжали, мы видели, ну, 4-5 разработок, вот таких крупных. Сейчас этих разработок буквально за год, ну, порядка 10. Очень много новых вот таких вот рытий, ну, то есть идется какая-то, ну, как бы, ну, разведочная разработка. То есть если еще год-полтора назад была какая-то перспектива, что гору сохранят и сделают из нее природный парк, то сейчас, ну, это под очень-очень большим вопросом. Азырынча бул көйгөйдү эч ким жолго сала алган жок. Президент УКМКнын башчысы, эл жүгүн моюнга алган чиновниктер, эко-активисттер да бул көйгөйдү азырынча жолго сала алган жок. Кыргыз эли үчүн ыйык болгон боз бөлтөк тоосу көз көрүнө оор техникалардын астында тебеленип, казылып, акырын жок болуп барат. Азыркы абалыбыз ушундай. Ооба, күн санап өсүп жаткан Бишкекке курулуш материалдар керек. Муну эч ким танбайт. Бирок боз бөлтөк тоосун талкалап, табиятты кыйратуу менен өнүгүүгө жетишели деген ой өтө эле кооптуу. Бул тоону бузуу бүгүнкү эле эмес, эртеңки келечек муунга көбүрөөк зыянын алып келиши мүмкүн. Карьер, не знаю, или кирпичный завод, допустим, далеко не будем уходить. В Ташкенте, да, я спрашивал даже, ездил специально, 30 километров от города. А почему у нас должно быть прямо возле города? Хорошо бы всю гору превратить в природный парк. Сейчас город Бишкек разрастается, и в ту сторону начинает расти, и в ту. И, в принципе, почему бы, как вот Ваше Сулейман-То, не сделать, ну, как бы историческое. Опять же, здесь есть историческая память, историческое наследие. Здесь вот, опять же, как говорит Академия наук, обитает 5 видов краснокнижной флоры и фауны. Было бы хорошо, если бы нам всем известный Камчи Бекташиев приехал бы туда, вызвал бы, как он это делал, и дал бы распоряжение все остановить. Даже в Рио-де-Жанейро и в Сингапуре такие горы оставляют. Оставляют почему? Потому что человеку нужна не только крыша над головой. Ему еще нужен, он часть как бы природы. Ему нужна еще и лужайка перед домом. Чего сейчас в городе не найдешь. Фрунзе тоже строили, тоже строители строили, наверное. Но они же гору Бозбульток не трогали, я вот уже второй раз говорю. Да? Они откуда-то привозили же эти камни, пески. Может, у них спросить, где вы камни брали, пески брали? Если мы не сможем это без горы Бозбульток построить.
Илимпоздор менен активисттер бул маселени оң жолго салса болорун айтышат. Ал үчүн бийлик тарабынан чечкиндүү кадамдар жасалышы шарт.